Устаз, келинчегим мени өлүп кал деп каргай берет. Мастурат жамаатка 5 жол чыкканбыз, дагы деле оозу жаман. Аллаху акбар. Каргабаш керек. Жакшы эмес. Көбүнчө ошо аял заты ошо каргайт да, жакшы эмес да ошолчу. Пайгамбарыбыз айткан, өзүңөргө да, балдарыңарга да, мал мүлкүңөргө дагы каргыш кылбагыла дейт. Каргыш жакшы эмес. Эми намаз окуп, даватка чыгып келгенден кийин буну токтотуш керек. Бир нерсеси өчөшү мүмкүн, тигиндей мындай деп. Өчөшкөнгө эле каргыштын эшиги ачылбайт да. Каргай берсең болот экен деп. Пайгамбарыбыз эмне деди? Ла тахун ман ханак. Ким сага кыянат кылса, кыянат кылба. Мени алдаса, мен дагы алдаганга уруксат бербейт сизге. Бул меникин уурдап алды, мен билем да. Мен да бунукун уурдап алайын. Жок, болбойт таксыр сизге. Бул меникин уурдап алса, мен бунукун да уурдап алайын десеңиз, бизде шариятта болбойт. Өчөшүпчү? Ал өчөшүп. Ал уурулугуна өз жооп берет. Бул уурулук кылдыбы? Бул күнөөкөр, чоң күнөөкөр. Сиз уурулук кылсаңыз, сиз да кудум ошондой. Андай болбойт да. Кандай болбосун туугандар, мына акыркы учурда бир эле жол жашоого келебиз. Аял менен күйөөсү, жаш үйлөнгөндөр жакшы ынтымакта бири-бирин сыйлап, урматтап жашаш керек. Бул дүйнөгө таянып болбойт. Бүгүн бар, эртеге жок дүйнө. Ушундай окуя болгон туугандар. Бул акыйкатта болгон окуя. Имам, молдаке. Бүгүн никесин окуган, эртеси күнү ошо баланын жаназасын окуган. Бул өлүм сөзсүз эле карыганда келбейт. Өлүм сөзсүз эле ооруганда келбейт тууган. Бир врачка барган, ооруп, кыйналып, зорго, анан тамырын кармап, о врач өзү өтүп кетип атпайбы, жаны чыгып. Кармаган бойдон. Ооруган бойдон тирүү эле калды, ал ооруган. Дайыма айтып жүрөбүз, тууган, ушундай окуялар болгон. Чет мамлекетте, мусулман мамлекеттерде көбүнчө бирөө өлсө айылда, ошол же болбосо ошол аймакта эртең менен келип жарыя кылып коет да, микрофондон. Урматтуу жамаат, паланча баласы паланча дүние салды, дүние менен коштошту. Жаназа намазы саат мынчада деп коет. Деп угуп, элдер келип тур саат ошого. Келсе бир жаназа эмес, 2 жаназа болуп калды. Анан о сурап эртең менен эле бир жаназа деди эле, 2 жаназа болуп калыптыр го. Кимдики экинчиси десе, бая жарыя кылбады эле, ошонуку дептир. Жарыя кылган бар го, ошонуку деп. Тууган, бул дүйнөгө таптакыр ишенсе, ишенбейиңиз таксыр го. Жалган дүйнө бекер айтылбайт. Үмүт менен жашайбыз. Биз жөнүндө бул коркутуу эмес. Же болбосо баардык нерсени таштап кой деген чакыруу эмес. Азыр жумурткадан кыргыз дегендер жаман көбөйгөн да. Мындай десең эле мындай. Түшүнүп түшүнбөйт. Башка жака бурмалапчы. Молдокелер өлүмдү айтып эле коркута берет, же башка да. Ол өлүмдү эстебей эле жашай бер. Сени ким койду деп атат? Атай арам нерседен токтото турган. Биз Алла Таала билет, мен азыр ошо сурасам мен сизден. Сиз канчага чыктыңыз десе 40 дейт. Бул 30 канча дейт, бул 50 дейт, 20, 15, 70, 80, аксакал. Ар бирибиз айтабыз канчага чыктан, ар түрлүү айтабыз. Канчага чыктың десе ушуну айтабыз. Качан өлөсүң десечи, бир жооп да. Азыр билесиз сиз канчага чыкканыңызды. Сиз билесиз канчага чыкканыңызды. Канчага чыкканыңызды сиз дагы билесиз. Мен дагы билем канчага чыкканымды. Бирок качан өлгөнүбүздү билбейбиз да. Бирөөбүз дагы билбейбиз. Үмүт менен жашайбыз. Дайым айтабыз, алхамдулилля, көп жашаганга Алладан дуа кылыш керек. Былтыр Рамазан айда бар эле. Узакка кетпейин. Биз тааныган дамыналар, жакшылар, туугандар, достор бар эле. Былтыр Рамазанда чогуу болгонбуз. Мына Рамазанга чейин кетип калды. Тагдырыбызда бул Рамазан барбы жокпу, биз Кудай билет. Кийинки Рамазан барбы Кудай билет. Ошон үчүн күнөө кылбайлы. Ката кетип жаңылыш болуп калса, тобаны кечиктирбейли деген чакырык эле. Тагдырыңызда 100 Рамазан жазсын деп мен дуа кылам. 100 Рамазан деген кандай? 100 жыл өмүр көрүңүз деген сөз да. Көппүдөн Алла Таалам көпкө жашайлы. Бири-бирибиз дагы 100дөн бери кайтпайлы, 100дөн ары барайлычы. Бир кеп андамы кеп өлүмдү унутпай жашайлы.
Жашоого андай чырайыңызга, байлыгыңызга, бийлигиңизге, күчүңүзгө, жашыңызга таянбаңыз. Даже ден соолугуңузга таянбаңыз. Мен ден соолугум жакшы, мен өлбөйм. Андай эмес. Андай эмес. Мен жашмын, мен өлбөйм. Андай эмес. Алданып калбайлы. Ошон үчүн мен күнөө кылсам боло берет экен деген кеп чыкпайт да. Мен кыла берем, анан дагы көрө жатаарбызда депчи. Узакка барбайм. Менин бир тууган агам, Алла рахматына алсын. Bir шейхтер келип калды, үйүнө даватка барып калып айтып. Анан ал дагы ушинтип айтып калды. Бирок Кудайга шүгүр намаз окуп кетти, намаз окуп. Айтат эле мындай. Эми кийин окуйбуз деп сөз бар эле го анда мурдачы. Карыганда окуйбуз депчи. Анан бир сөз айтканда, көп токту козулар бар го, энесинен мурда союшка жарай берет деген да. Мен мына сөз эсимден кетпейт да. Энесинен мурда союшка жарай береби, жарабайбы? Сиздер айтсаңыздар, мен суроо берейин. Жарай берет. Канча деген туугандар, канча деген дүйнөгө келген тартиби бар, кеткен тартиби жок. Келгенде биринчи ата келет. Bunun balası gelir. Anın balası gelir. Anan balası gelir. Çoğun ata, bala atası. Anan balası, neveresi, çevresi tertip menen gelir dünya göç. Bir getkende çoğun ata turup dele nevere gete öğret. Bu bayağı gelgen tertip menen getүү degen anday yok, anday erece yok. Gelgenden erecesi var, getkenin erecesi yok tuğandar. Oşun için aytan biribizge zulumdu kılbay jaşaylı. Biribizge payda jetkiriп jaşaylı. Bizdi aldabайлы. Biribizge kalpaytpay jaşaylı. Kudaydan korkup jaşaylı. Allah'ın aldına barganda kanday dep жооп беребиз?